Ассаламу алейкум, урматтуу дыйкандар! Бүгүн картошка, мына картошка бүгүн сорттолуп атат байкелерим менен. Мына менин эң кымбаттуу жардамчыларым, ушул кишилер менен иш кылабыз. Короодо бул кишилер жок, жумуш жүрбөй калат да. Эң негизги кызматкерлер. Талай кандай болуп атат, айтчы. Жакшы. Иә, жолдошо, кеп салгылачы. Болсо баары жакшы. Мына, туугандар, 150 деген үрөн. Былтыр мына чет өлкөдөн сетка мешоктор менен келип, биринчи элитасы себилген. Анан күздө мен алгам 50 сомдон. Мына ошону бир сыйра сортойлу деп жатышат. Мына чириктери жок экен, мына. Үрөн жакшы. Жакшы, сапаттуу үрөн деген ушул да. Мына сыймалак, эч кандай оорусу жок. Азыр эле да эми кантип эле болбой койсун, монтип курт жегендери болот да, бирок эмсе бересиң. Мына бул деле өнүп атыптыр, өнүп атат. Мына азыр жер да жылыды, сонун болуп калды. Азыр себебиз, мына, буюрса, ошондой картошка дейт. Мына ат арабаны көрө электер деле көп болду болуш керек эми, жолдошо, бир аз жылып койсоңор. Тигини ат араба чарбачылыкта ички жумушту ушул ат араба кылат. Анан момундай бригадам, байкелерим бар, ушулар менен дайыма биякта ородобуз, кызмат кылабыз чарбада. Байкелерим бар, жыргатат да негизи.